Аткаруу бийлигинин өкүлдөрү, Кубатбек Аячевич, сизден өкмөттүн 2018-жылдыгы отчеттун баяндамаңызды уккандан кийин, баягы карышкыр ток кояман деген эле нерселерди айттыңыз да. Сиздин баяндамаңызга караганда, баардыгы жакшы экен, баардык жакта өсүш бар экен. Сиз мунун сандар менен айтып кеттиңиз, мен муну саясатта айтып кетейин да. Кыргыз Республикасынын өкмөтү 2018-жылдагы өзүнө алган жүктү же болбосо милдетти аткарган жок. Сиздер киреше бөлүгүн боюнча, бюджет боюнча мыйзамды аткарган жоксуздар. 6,5 миллиард сомго акчаны аз жыйнадыңар. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн негизги милдети — бул жумушсуздукту жана жакырчылыктын деңгээлин төмөндөтүү, айлык маянанын, пенсия, пособиянын төлөмүн көбөйтүү. Мына ушул милдет сиздерде да. Анан кантип сиздер бүгүн карандай калп менен, фактылар менен отчет берип атасыңар? Сиздер отчет бергенде эле таянат экенсиңер 2017-жылга салыштырмалуу деп. 2017-жылы отчет бергенде 2016 жылга салыштырасыңар, 2016-жылы 2014 жылга салыштырмалуу деп эле көбөйтүп келатасыңар да. Бул деген эми, чын айтканда, карапайым калк үчүн бул калп отчет да, өсүш болгон жок да. Мына мен айтайын, Бүткүл дүйнөлүк банктын негизинде Кыргызстан Орто Азия мамлекеттеринин ичинен ички дүң продукциясынын өсүш көлөмү боюнча эң акыркы орунду алды. Туркмения 6%дан ашты ИДПнын көлөмү, Өзбекстан менен Тажикстан 5%дан ашты, казактар 4%га жакын, кыргыздар 3%дын тегерегинде болду. Буну моюнга алышыбыз керек. Кыргызстанды бүгүн, кыргыз мамлекетин же болбосо кыргыз өкмөтүн ким багып келатат? Өкмөт баккан жок. Өкмөт өзүнүн тапканын өзүнө кетирип атабыз. Биз түшкөн кирешени эле айлыгыбыз менен алып атабыз да, а элге, карапайым элге камкордук болгон жок да. Мына Бүткүл дүйнөлүк банктын эксперттери атайын анализ кылып чыккан. Кыргызстандын бүгүнкү күндө жакырчылык, жумуштарды азайтууда эң ириде биздин миграция, сырттан келген акчалар менен кыргыздар жашап атабыз. Биз ошолордун акчасы менен күн көрүп атабыз да. Былтыркы жылы 2 миллиард 658 миллион келген, андан мурунку жылы 2 миллиард 500 миллион доллар. Россиядагы биздин 800 000 жаран акча которушкан. Ошонун эсебинен биз жакырчылыкты, жумушсуздукту жоюп келе атпайбызбы. 2014, 2015 жылдары Россияда каатчылыктан биздин жумушсуздуктун саны 1,5%га өсүп кеткен. Мен бул фактылардын баарын айтып атам. Анан кийин өкмөт айтып атпайсыңарбы, биз дүйнөдө бир дагы мамлекет жок экен Кыргызстандан башка ошол мигранттарга каржысына көз каранды болгон. Биз акыркы 2 жылда дүйнөдө биринчи орунда турат экенбиз, экинчи орунда Тонга, үчүнчү орунда Тажикстан турат экен. Эң көп биздин акча, ошо миграциядан которгон акчанын көлөмү ошо тышкы миграциядан келет экен да. Тышкы миграциядан келген акчалардын көлөмү биздин өкмөттүн чыгаша бөлүгүнөн эгер 61 миллиард сом болсо, андан да ашып кетип атат. Бул факты да, биз муну моюнга алышыбыз керек да. Мына салык кызматы менен бажы кызматы пландарды аткарышкан жок, а бүгүн отурушат. Эгер мыйзамды аткарбаган жетекчилер, планды аткарбаган жетекчилер кетиш керек эле да кызматтан. Булардын жоопкерчилиги каралыш керек да. Эмне үчүн каралбайт? Эмне үчүн аз чогултулду? Жооп бере албайт. Айтыңызчы, бажы кызматы, барсызбы ушул жерде? Былтыркы жылдын январь, февраль, марты боюнча көлөмү канча эле бажы салыктарын чогултуунун пайыздык? Рыскелди Чыныбекович, мен толугу менен айтып кетейинби? Жок, мен сизден түз суроо берип атам, түз жооп бериңиз, буйтактабай. Январь, февраль, мартты сурап атам, биринчи квартал. Менде ай сайын болгондукун былтыркыныкын албай калыптырмын, ошон үчүн толугу менен айтып берсем, анан кийин январь, февраль, марттыкын анан кийин айтып Жок, сен апрелден бери, силер апрелге эрге мингенсиңер. Былтыр апрелде ушул өкмөт келгенде мен айткам: «Ай, балдардын өкмөтү кетип, чалдардын өкмөтү келиптир», — деп. Анан Жогорку Кеңештин парламентте айткам: «Булар бизди кидать этет», — деп. Кидать эттиңер да, бюджетти аткарган жоксуңар да. Анан силер баягы атасы болушчактын баласы ыйлак дегендей болуп, даттан эле барып атпайсыңарбы. Мына эми бюджетти ажабыз Алмазбек Шаршенович, Сооронбай Шарипович коргоп берди, көпчүлүк коалициясы колдоп берди. Силер эми жыргап отурасыңар, уже өтөт депчи. А бирок 5 айдан кийин 9 айлык боюнча кантип келесиңер? Силер азыр, чынын айтканда, карыз менен келатасыңар да. Кумтөр менен Мегакомдун биринчи кварталдык акчасын силер 2018 төртүнчү кварталына киргизе албадыңарбы? Муну да мойнуңузга алышыбыз керек да. Буну эми кимден жашырасыңар? Рыскел Чыныбекович, бир эме, бажы кызматы боюнча айтып коеюнбу? Бажы кызматы январь, февраль, марттык, биринчи кварталдыкын айтыңыз. Бизге толугу менен 2018 жылы 41 миллиард 700 түштү. Биздин планыбыз 43 43 миллиард 500 болчу. Аны мен жакшы билем. Анан бул жерден эсепке алыш Эми керек. ошону Биздин кварталга бөлүп первоначальный планыбыз 39 миллиард 800 болчу. Андан кийин уточнение болгон ноябрь айында, былтыр 3 миллиард 700 дополнительно берилген. Ошондо бул жерден бизде түшпөй калган бажы төлөмдөрү боюнча импортная таможенная пошлина түшпөй калды. Бул сумма болсо жалпы союздан келген сумма, ошонун негизинде биз планга чыкпай калдык. А жалпысынан импортная пошлина эмнеге түшпөй калды? Себеби бул жерде общий тенденция импорта, союздун ичине кирген импорттун тенденциясы түшүп кетти. Мисалы айтып кетсек, Россияга 107% гана импорт кирди, а биз планга чыгышыбыз үчүн, пошлина түшүш үчүн 121%ке Россияга импорт кириш керек. А Россияга эмне себептен импорттун түшүшү? Бул санкцияларга байланыштуу болуп калды. Ушул гана эң негизги себеп биз планга аткарылбай калгандыгы болду. А бүгүнкү күндө анда эмне, казак кыргыз чек арасы жабылып турат? Бул жерде, Рыскелди Чыныбекович, бул жерде биз үчүнчү мамлекеттерден келген жүктөрдү бажы көзөмөл жүргүзүлөт. Бул болсо Казакстан менен Кыргызстандын ичиндеги, бул внутренняя торговля, бул жерде бажы көзөмөлү жүргүзүлбөйт. Основной принцип эме, договордуку, союзга киргендеки, бул болсо свободное перемещение товаров. Сизге мен макулмун толугу менен, бирок бул жерде биз уже көзөмөл бажы кызматы кылбайт. А ким жооп берет, эмне үчүн ушундай ситуация жаралып калды? Мына 19-марттан бери машиналар турат. Бул бир жумадан бери ситуация уже оңолду, азыр болсо андай скопление машиналаркы жок. Айткыңар келбейт, бул бажы системасындагы бардак. Буну Орусияда, Казакстанда билет, баардыгы айтып кетти. Анда эмне, Россиянын өкмөтү, мурунку экс президент баары калп айттыбы? Кимдин фактор экенин ачык эле айтпадыбы? Силер моюнга албай эле башка жак менен кетип атпайсыңарбы? Бажыдагы урлук токтогон жок, коррупция күчөгөндөн күчөп атат. Мына толбой калган ошол. Былтыркы жылы Кубанычбек Кулматов ошол жылдын башында 50 миллиардка чыгарам деген да, силер 43тү чогулта албай калбадыңарбы? Рыскелди Чыныбекович, ошол маалда былтыр биринчи кварталда 2018-жылы мен болсо бажы төлөмдөр башкармалыгынын начальниги болчумун. Бул жерде никакой 160%га никакой былтыр предпосылки январда. такого роста не было. Я не знаю, почему такое высказывание было, но никакой предпосылки роста не было. Мы по итогам года планировали увеличение на 7,5 миллиарда. По факту мы увеличили на 7,6 миллиарда. Жомокту башка жактан айтсаңыз, ишенет эле, мен ишенбейм андай нерсеге. Мен эми эки суроо берейин. Госстрой. Былтыркы жылы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиевичтин токтому чыккан. Бишкектеги муниципалдык архитектураны өткөрүп берүү боюнча ушул күнгө чейин Бишкектин мэриясы өкмөт башчынын токтомун тоготпой, жолотпой атат. Эмне себеп? Мына фондко шылтайсыңар, фонд юстиция министрлигине шылтайт, ал мэрияга шылтайт, мэриянын депутаттары президентибизге чейин, Сооронбай Шариповичке кат жазып, бойкот кылып атат, бербей атат да. Чын чынына келгенде, туурабы? Өкмөттүн токтомун тоготпой атат, мыйзамды тоготпой атат. Бул кандай эми? Ушу октябрдан бери ушу бир муниципалдык предприятияны ала албай атасыңар, өкмөттүн токтомун өзүңөр өткөрө албай атасыңар. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, туура айтасыз. Былтыр болсо постановление чыккан болчу, мурунку 15-жылкы токтомду Күчүн жогот деп тапкан Темир Сариевдин Бишкек муниципалдык Ошонун өткөрүп негизинде эмне үчүн бербей атат сизге? Бүгүнкү күндө бүт министерство, ведомстволор менен согласование өткөн, туура Госстройдун астына берилсин деп. Бирок бир маселе болуп атат: бүгүнкү күндө делегированный полномочия менен мэрия болсо, ушу суроо туруп атат да. Бул жердечи горкеңештин решениясы керек экен имуществосу муниципалитетке өткөнгө байланыштуу. Горкеңешке булар болсо алып чыккан жакында, ошо маселе чечилбей жатат материальный ценность боюнчачы. Мындай да, Бакыт Абышевич, мэр бергиси келбей атат, өкмөттүн алы келбей жатат. Мындай кыргызча эле айтканда, туурабы? Саботаж кылып атат. Кубатбек Айылчиевич, ушуну өзүңүз жазып алсаңыз. Юстиция министрлиги бүгүнкүгө чейин буларга сертификат, лицензиясын бербей атат. Эми 6 айдан бери ала албай атат, өкмөттүн токтомун эч ким атат. Экинчи, могу транспорт министрлиги. Сиздер өткөндө мен айттым да, ошо жанагы Бишкек Кара Балта жолундагы айлык маяна жөнүндө мен эсеп палатасынын. Маалыматына таянып айтсам, бир сааттан кийин оперативно кылып туруп, мени жалганчы кылып чыгарыпсыңар да. Жок, арде завгар деген 1000 доллар алат, заправщик деген 800 доллар алат деп. Мынау жерде акипресске чыккан. Силер эгер кыйын болсоңор, Минтранс, ошону сотко бергиле. Бул жерде жазылып жүрбөйбү? Мынакей: зарплата, ответственность за техсостояние действия автомашин подрядчика по участку дороги Бишкек — Кара составляет 11,5 тысяч долларов дейт. За заправку автомашин 5,7 тысяч долларов дейт. А силер эмне, мени жалганчы кылып атасыңар? Бул анда эсеп палатасын сотко бергиле, акипрессти сотко бергиле. Силер акырын пресс служба Минтранс Момбековдун айткандары не соответствует действительности депчи. Эмне берип атасыңар силер? Мы уточнили вашу информацию, потому что эта сумма, заработная плата за 7 месяцев. Это заработная плата не за один месяц. Сиз ошону уточнить эткен алда артыңызда турган счетный палатадан айтыңыз. Алар Они указали, но без, там у них в отчете нет, что это плата за месяц. Экинчи маселе, бир мүнөт сурайм. Но Талас — Тараз жолунда үчүнчү фазасы бүттү да. Мына ошол жерде Чакыр Япы директору Йылмаз Хун Эртугрул деген түрктүн жараны туурабы? Ал Баткен — Исфана жолунда салган. Менде ички иштер министринин орун басары Каниметовдун финполдун орун басары Абдылдаевго жазган каты турат. Бул эл аралык издөөдө жүргөн аферист, мошенник экен го. Интерпол аркылуу издөөдө жүргөн киши Кыргызстанда жолдорду салып атат да. Мына Эртугрул, бул Эртугрул болсо, түркчө бизде Эргул экен да. Эл аралык издөөдө жүрүптүр да бул. А биз болсо миллиондогон тендерлерди берип койдук. А бул болсо тендерди алганда субподрядчик көргөн, субподрядчиктер акчасын ала албай жүрөт. Талас — Тараз суу самыр жолунун үчүнчү фазасында 1 километр жерди асфальттын албай эле үстүнөн алып кеткен. Ошол жерге Минтранс менен чогуу биргеликте 1 миллион доллар акчаны чыгарып кеткен. Башкы прокуратура кылмыш ишин козгогон, а бирок иш ордунан козголбой турат. Иш ордунан козголбой турат. Мына турат, эл аралык издөөдө Өзбекстан жарыялаптыр. Туркиядан да качып жүргөн экен. А бизде свободно эки чоң тендерди утуп алды. Кыргызстан менен аферисттердин мамлекети. Карабайсыңарбы ушундайларды? Мен тендер Талас — Тараз суу самыр башталып атканда андай маалымат болду, болгон жокпу, аны билбейм. Бирок алар иштеп аткандан кийин где то майдын, 2018-жылы майда ошо между генподрядчиками и субподрядчиками начались хозяйственные, финансово-хозяйственные споры, ну, которые продолжаются до сегодняшнего дня. А бул компания ошол билингенден кийин, и была информация тоже, что он был субподрядчиком на Ош Бишкек, ой, Ош — Баткен Исфана. Консультант это не подтверждает, что компания Чакыр Япы была там субподрядчиком. Но там была компания, ну, тоже турецкая компания. Возможно, она имеет какое-то отношение к этому лицу. Жанат Саматович, сиз подтверждайте, бул киши розыскта экенин подтверждайте. Билесизби? Официальная информация менде андай жок. Жок, сиз мага айтпадыңызбы кабинетте? Бирок на встрече, жок, я официально, у нас такой информации нет, бирок на встрече с послом, посол Турецкой Республики тоже подтвердил, что, ну, он является недобропорядочным в плане бизнеса. Бул Түркиядагы, Өзбекстандагы эл аралык издөө Интерпол аркылуу берген Эртугрул деген бизден Рыскел Чынбекович, убактыңыз бүттү. Убакыт Мен калса, кийин улантасыз. Кубатбек Айылчиевич, мага чейинкилердин баардыгы бюджетти колдоп кетишти. Мен азыр кесиптештеримди келгиле, өкмөт кеткиле деп айтабыз десе, мени чагымчылдашат. Жок, калгыла деп кайрылам десе, мени жагымчылдашат. Мен өзүмдүн өкмөткө болгон сөзүмдү жалпы палатада айтайын. Бирок сиздердин өкмөтүңүздөргө жакшы пикирби, каршы пикирби, жоопкерчиликтер жоруңузда. Сандар айтсын, анан абийириңер айтсын. Рахмат.